Ассалому алейкум, урматтуу Тез Кеч каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн 30 май 2021 жыл, апта күнгө жекшемби. Биз Оштогу автоунда турабыз. Кезекте эле грузовой автоунааларды сиздерге көрсөтөбүз. Тракторлор сиздерге тартуулап коеюн. Бул 35 аттын күчү тең келген кичинекей мини трактор. Кабинасы бар экен, 2015 жылы чыгарылган. Состояние дейт, өтө жакшы дейт. Адмен бар экен, портерге бар экен. 650 миң сом сурап тур. 72 менен 13 50 65 телефон номеруна чалсаңыздар болот. Дөңгөлөктөрү жакшы, абалы өтө жакшы экен. Ич жагын көрсөңүздөр, скорость, полиси баары жайында экен. Кошумча фрезер бар экен. Узундугу 1,5, 1,20 же 1,5 болгон фрезер менен берет экен. Трактор абалы өтө жакшы. Минилгениге аз эле болгон экен. Үйдө эле көбүрөөк туруп калыптыр. Биз кийинки тракторлорго өтө, каналдан алыстабай, биздин каналга катталып туруңуздар. Подписаться баскычын басып, кийинки видеолорду көрүп туруңуздар, туугандар. Дагы бир трактор, мини трактор, кичинекей чакан трактор экен. 2002 жылы чыгарылыптыр. Канча дейт? 1,8 объем болсо керек. Обмен бар экен, алмаш жолдору. 700 менен 14 10 61 телефон номеруна чалсаңыздар болот. Бул деле фрезер менен бар экен. Көрсөңүздөр, өтө жакшы. Фрезер менен бар экен. Үстүндө ушундай кабина жасап коюптур. Чакан өтө жакшы. Минип көргөндөй болсоңуздар, туугандар, ордуңуздарга минип айдап көрсөтө берейик. Биз кийинки тракторлорго өтсөк, туугандар, каналдан алыстабай туруңуздар. Дагы бир кытайский трактор, кызыл түстөгү. Көрсөңүздөр, мотор андай мындай жактарына коробка, полисистемалар жайында экен. Салондон көрсөңүздөр. Мотор, радиатор. Руль гидравлика менен иштейт. 550 миң сом суралыптыр. 2012 чыгарылган, 554 юто дейт. Вариант бар экен. 772 менен 64 91 99 телефон номеруна чалып сүйлөшүп байланышып көрсөңүздөр болот. Статер менен жүрөт экен. Ушул эле жанда Т40 турат. Т40. Дөңгөлөктөр өтө жакшы болду экен. Өтө жакшы салыптыр чындыгында. 777 менен 09 32 23 телефон номеруна чаласыздар. Т40. Байланыш номерлери 0553 04 44 34 0776 11 14 44.